Assalamu alaikum. Karabura rayonunun bağlarları, salonlarını yıl sayın ötközüp жүрген Bak-Davat seminarımızda bu yıl da Karabura rayonunda ötközüyoruz. Buna kalası. Buna geldik. Talas ordusuna geldik. Talas ordusunda 4 rayon var. Şu 4 rayonun bazılarına Bak-Davat'ı ötközüyoruz. Düşten değil saat 14:00'de şöyle Bak-Davat Manas rayonunda olur. Tuğanlarım hazır Kırgızstan boyunca elдің бардығы бақ отырғызуға өте жақсы қызығу пайда болды. Елдер бақ отырғызуға баштасында елдерде қызығу аябай жақсы. Себебі айыл шаруа бойынша кирешени ең көп берген тармақ бұл бағбаншылық екен. Мысалы үшін егерде біз арпа будай семчи болсақ, адам кирешенесі мысалы үшін 50-60 мың сом болушы мүмкін. Жүгері айда тұрған болсақ, ошол жерден 200 мың сом балкин келешек көрерміз. Бақ отырғыза тұрған болсақ, бақтан деген ең эле аз киреше берген не бұл 1 миллион сом киреше берген бақ. Бақманшылықты біз азыр бардығымыз эле жасайбыз, бақманшылық жасайлы деп аракет кылып атабыз, бирок бұның илимин алышыбыз керек. Биздин Кыргызстандын жери ландшафты 3-кө бөлүнөт. Төмөнкү зона, ортолук зона, анан жогорку зона. Жогорку зонанын мөмөлүү дарактары ылдыйкы зонага отургузула турган болсок жакшы результат берди. Себеби дегенде мына ошол кеч күздө бышап турган августта эле бышаттагы жанагылардын ичи деген структурасы, мөмөлүнүн структурасы бузулат дагы жанагы алманы сактаганы жарабай калат. Ал деген былжырак болот да. Ошол эле ошол мисалы үчүн Редчик, Голден Делишес, Гренисмит деген алманы 1400 метр деңгээлден жогору, деңиз деңгээлинен жогору тарапка отургуза турган болсок, жана алма мына ошол октябрдын баш жеринде ошондо аябай катуу болот ошол алма. Жештүү болот да. Анан кышка да жакшы сакталат. Ал эми мына мисалы үчүн хурма, анар, анан мисте, бадам, буларды суук тарапка отургуза турган болсок, булар күн жетпейт дагы. Булар сумсак болот. Бышак, бирок сумсак болот. Анан эрте гүлдөгөнүнө байланыштуу булардын дайыма үшү уруп кете берет да. Ошон үчүн нижний зонанын өзүнө, средний зонанын өзүнө, верхний зонанын мөмөлүү дарагын өзүнө отургузган бизге өтө жакшы болот тургандар. Мына азыр Карабура районунда мен сунуш кылат элем. Карабура районунда бизге эң ушул Карабура районунда отура турган бул Pink Lady деген алма бар. Pink Lady деген алма октябрдын башында бышактагы, сентябрда октябрдын башында бышактагы аябай түшүмдүү болот. Бир түнү эң аз бергенде 50 килограмм берет да. Күчүнүп бергенден кийин бул алма бир түндөн 120 килограмм алма берет. 1 гектарга 1200 алма батат. Система посадки алманыкы, алмуруттуку жана биялманыкы 2-ге 4. 2-ге 4. 2 көчөттүн ортосу 2 метр, бул жагы болсо 4 болот. Ошондо 1200 көчөт болот. 1200 көчөт 100 килограммдан алма бергенде 120 тонна алма отурса болот да. Бул 9-10 жылдары аябай күчүнө кирет алма. Ошол кезден баштап жыл сайын 120 тонна алма отурса анан мына Борбор Азия бакмандар билимдиги элди кыдырып жүрүп, элдерге мына бакты туура отургузганды үйрөтүп атабыз да. Биз Орто Азиянын өтө ысык жеринде жайгашканбыз да. Өтө ысык жерлеринде жайгашкандыгыбыз үчүн биз деген жерди тетиги Россияда кылып туруп 30-га 30 тереңдигин 30 кылып туруп отургузуп койсок, ал жерде өсүп кете берет. Ал жерде топурак борпоңдогон үчүн. Bizde olsa андай жоқ да. Biz ne kılışımız gerek? Kırgızstan boyunca biz 1-ge 1 alışımız gerek yerde. 1-ge 1. Terengliginde 1. Alıp durup bayağı yer egerde taş bol oturgan olsa çoğun taşların taşlardan arınıp mayda taşların eğilip durup ошондой баягындай рассыпчатый грунт жасап туруп, баягы ошол грунтту жок эле дегенде 10 күнгө жайып коюшубуз керек. Баягы жерде эгерде грибковый болезньдер болсо,
же дагы бир кандайдыр бир ушундай курт кумурскалардын жумурткалары болсо ошолордун баардыгы өлөт экен да. Өлүп жок болуп анан тупурак бышык калат экен. Күн тиет экен, шамал болот экен, жамгыр жааса анан соң болот экен. Ошон үчүн бизне 10-чу ошол немеден 1-сентябрдан баштап туруп ушул лунка каза беришибиз керек экен да. Көчөттү күздө отургузган эң жакшы болот. Күздө. Биз жазда отургузсабыз го, кыргыздардын баардыгы жазда отургузат. Жок, күздө отургузган бул максатка лайык болот экен да. Ошон үчүн 1-сентябрдан баштап ошол октябрдын этегине чейин 2 ай лунка каздырып, даярдап, топурактарды бушетип, баягы топуракты ээлеп, жумшатып, жанагы эмне анан биогумус алып келишибиз керек. Биогумус алып келип, жанагы ар биринин түбүнө жок дегенде 50 килограмм, жок дегенде болсо 100 килограммдан биогумусту аралаштырып туруп, жанагы эмне 1 метрлик немеге ямага ошону салып, анан даракты ошол жерге отургузушубуз керек. Мына ошондо анан өтө сонун результат болот экен. Биз анан билбей эле жанагы 30га 30 казабыз, анан көчөттү отургузуп коебуз. Таластого температура анча көтөрүлбөйт. А баткен тарапта эмне аябай ысык болот да. Ошто, Жалал-Абадта жанагы мына грунт ысыгандан кийин баягы жумшак топурак, суу алган топурак аз болгондугу үчүн жанагы тамыр каттуу грунтка кире албайт. Ал ысып турат да постоянно. Анан тамыр жытып калат. Ошон үчүн биздин көчөттөрүбүз жакшы өнбөйт экен. А эгерде биз бирге бир кылып туруп, местаны даярдап туруп, ошол жерге отургуза турган болсок, өтө сонун шарт түзүп берет экенбиз да көчөттүн тамырына. Ал бат өлчөйт экен дагы, тез түшүмгө кирет экен да. Тез түшүмгө кирет экен да. Түшүнөсүңөрбү? Ошондо 1 гектар жерге ар бир лункага 100 килограммдан сала турган болсок, 1000 ошондо бизге 12 тонна алмага, 12 тонна алмага, алмурутка, бий алмага 12 тонна биогумус керек болот да бизге. Ар бир эмесине лункасына салыш үчүн. Түшүндүңөрбү? Мына азыр бир Кыргызстан боюнча азыр биз бардык жерлерде бак отургузууну жайылтып болгондо дагы аз жерден көп түшүм алганды үйрөтүп атабыз да. Интенсивный садоводство, ыргалдуу бакманчылыкты үйрөтүп атабыз да. Кыргызстандын ландшафтында биздин жерде жөнүндө будай, беде, экспорт дагы бирдеме иштетип, бул деген эмне? Түркөйлүк бул, түшүнбөгөндүк бул. Бизде болгону 1.300.000 гектар жерди иштетип атабыз азыр. Анын деген 600.000 кайракы, 700.000 эле сугат жерибиз бар. Ошол 700.000 сугат жерибиздин тең жарымында чөп, көп жылдык чөп себеп алганбыз. А болгону 350.000 гектар жерибизде калган дарбыз, көчөт, алма, шабдалды бардыгыбыз ошол 350.000 эле гектар жерде иштеп атат. А калган жерлерибиздин бардыгы жөн эле бош эле жатат. Мына азыр биздин бийликтин эң негизги жасай турган жумушу бул Кыргызстанда суу чыгарып бериш керек. Мына канча адырлар жатат. Мына Тайжорго деген жерди көрөсүңөр, түшүп келгенде. Ал жерге дегенде, эгерде ошол жердин бардыгы зимний алмага толтурчу боло турган болсок, зимний алма. Логистикасын коюп кое турган болсок, биз Ташкентти полностью алма менен, зимний алма менен камсыз кылып тура алабыз да. Ташкентте ноокаттын алмасынын 1 килограммы 200 сом. Ошону билесиздерби? 1 килограмм ноокаттын алмасы 200 сом сатылат. Ысык көлдүн карагатынын 1 литрлик вареньясы 1000 сом. Мына Таластын ошол жерлеринин бардыгына суу чыгарып туруп, малина менен карагат, крыжовник алмага толтура турган болсо, бул жерден канча миллиарддаган кирешени көрүп, мына Талас облусу деген өзөт эле. Болгону талага сууну жайып бериш керек дагы, анан кийин сапаттуу көчөт менен камсыз кылышыбыз керек мамлекет. Мына биздин жасай турган ишибиз ошол. Багбанчылык эле болуп калды, башка жумуш жок Кыргызстанда. Кем байлыктарды билдиген ала тургандар алып бүттү, пайдасын ошолор көрүп атат. Туура? Көмүрдү алып алды. Азыр эмне бардыгы эле эси тартып ушул чоң жерлерди ээлеп алыш. Мына ошол жерлерди дагы бирөөгө арендага берип, мындай ошол каракчылык бизнес менен заниматься этип атат биздин бывший чиновниктерибиз, нынешний чиновниктерибиз дагы. Жок, созидать этишти түшүнбөй атат биздикилер. Бизде азыр
Ең башкы маселе бул суу чыгарып берип, анан посадочный арзан, сапаттуу материал менен, посадочный материал менен обеспечить бериш керек. Мына Борбор Азия багбандар билимдиги 2015-жылдан бери тынымсыз жүргүзгөн саясаты менен, бак отургузуу саясаты менен биз баштаганда карлик полукарлик көчөттөрдүн саны болгону 5000 эле отургузулчу Кыргызстан боюнча. Азыр ошонун саны 2 миллионго жеткиздик биз. 2 миллион отургузулчу жыл сайын полукарлик. Анан биз сапатсыз көчөттөрдү, алардан эч кандай пайда чыкпасын элдерге түшүндүрүп үйрөтүп атып, бир жылда Өзбекстандан келчү 100 миллион контрабанда көчөттү бөгөт койдук. Түшүндүрүү иштери менен гана. Элдер түшүндү да калбай койду. Азыр дагы эле ошону түшүндүрүп атабыз элдерге. Сапатсыз көчөт отургузбагыла, алардан пайда жок. Мына көчөттү көчөдө сатып атышат. Тамыры +4тө жанагыдан 1 сантиметрлик ак тамыр чыгат. Жанагы азыр издеп чыгат. 4 саатта кайра алып курап калат. 4 саатта алып курап калгандан кийин жанагы көчөттө отургузгандан кийин ал жөнүндө көктөйт дагы саратандан ары өтпөйт. Мына ушундай история менен 99% ушул Кыргызстанда сатылып аткан көчөттөр ошодон курап калып атат. Аны эл түшүнүш керек. Сапаттуу көчөт холодильниктен сатылат, холодильникте турган көчөт эшикке чыгып тургандан кийин ал деген муздакта турган, ал эң эле аз дегенде 5 күн чыдап, анан 5 күндөн кийин өзөк чыгарат, ак өзөк чыгарат. 5 күн убакыт бар. Аны алып келгенден кийин балтушка кылып эле, балтушканы жасашты билебиз бардыгыбыз, сууга топуракты кошуп, суудан кошуп, аралаштырып туруп, чыла кылып туруп эле, ошого көчөттү бөктүрүп коебуз. Анан карневил куюп коебуз. Болду, көчөт тура берет. 1 ай болсо да ошол жерден алып отургуза берсе, эч нерсе болбойт. Түшүндүңөр? Ошондой. Анан мына Кыргызстан боюнча Борбор Азия багбандар биримдиги тынымсыз иш аракеттерди жүргүзүп атып, мына азыр сорттандоо эң маанилүү иш экен. Биз деген көрүнгөн сортто отургуза берип, Кыргызстан боюнча азыр 1400 алма бар экен. 1400 алмадан азыр бир вагон коюп туруп, бирөөнү толтуруп бер десек, толтуруп бере албайбыз да. Себеби дегенде көчөттөр разнобой болуп кеткен. Анан баягылар 30 жылдан бери селекция жоголуп, биринин будагына бирин улай берип, башындагы ошол жакшынакай Жонатан алма азыр мурунку Жонатанга окшобой калганда совсем бузулуп кеткен. 30 жылдын ичинде эволюция болуп, кайра баягы жапайга айланып калган. Превосходко окшоп калган. А превосход барып туруп кайрадан ол Golden Deliciou'га окшоп калган, агарып кеткен. Уже алма өзүнүн структурасы жоголупту. Анан вкусовой качество да такыр жоголуп кетти. Местный алмаларда вкусовой качество уже жок. Өрүп да жоголду, слива да жоголду, кичинерди слива. Жылдан жылга сорт бузулуп, биздин мөмөлүү жемиштер, мөмөлүү дарактардын жемиштери стандарттан алдаганча ылдыйлап кетти. Ошону кайра калыбына келтирип, мына Кыргызстан боюнча бак отургузуу идеясын жайылтып жүрөбүз. Мына бизде көп учурларга келгенде мына ушул местный ушул бийликтин баягы кайдыгерлигинен, местный бийликтин мына бизге деген болгон мамилесинен мына ушулар келсе, мына бак отургузууну ушул Талас облусунда үйрөтүп кетип калса, эртеге бардыгы элдер фасолду отургузбай койсо, биз ошол фасолдун үстүнө отура албай калабыз деген бир жаман ойлор бар. Же дагы бирдемелерди ойлоп таап, баягы бир адамчылык, пендечилик бир эмеси менен ушул бак отургузуу идеяны Таласка жайылткысы келбей жатат чоңдордунчу, эмнегедир. Бирок булар туура эмес жазып атат да. Эл бай болсо, анан кийин булар байыйт да. Анан булар өзүнчө эле бай болуп, элдер жакыр боло турган болсо, булар түшүнүш керек. Бул эл аны көтөрө албайт. Эл эртеге эле айтып чыгат, сен жашаганың мынандай, менин жашаганым мынандай деп. Бирок мына нарында бир чогулушта айтпады беле. Жолдош министр, сиздин катыныңыз аппак экен. Менин аягым деген капкара деп ошентип айткандай, эртеге эле айтып чыгат аны. Туруп, эмнеге андай болот? Туруп, сорт тандоо боюнча биз өтө чоң жумушту аткардык. Азыр Кыргызстан боюнча мына отургуза турган сортторду силерге слайд менен көрсөтүп беребиз. Анан кийин слайдтын жүрүшүндө кошумча сөздөрүн айтып, мен ушуну түшүндүрмө иштерин жүргүзүп кетем. Ана бисмилла деп баштадык. Мына туугандар, алма, Red Chief, Golden Delicious, Granny Smith, Jeremy Scarlet Super алмасы бул Кыргызстандын. Мага коюп коёр бул. Кыргызстандын бардык жерлеринде
өспөйт бул. Жалаң 1400 метр деңиз деңгээлинен жогору жакка. Жок дегенде 1000ден өдөп отуруш керек да. 1000ден жогору жакка отуруш керек. Редчиф алмасын көрсөтүп көрсөңүз. Мына редчиф алмасы мындай болот. Бул талас, кара бура, бакай атага сонунчу ушул алмалар. Сонунчу. Дальше мына болсо Golden Delicious. Бул да аябай жакшы алма. Кийинки алманын аты Гренни Смит. Сибирде бир күндө 1000 тонна алма сатылса, 800 тонна Гренни Смит сатылат экен. Өтө мына сибиряктар жакшы көрө турган алма. Кийинки алманы булар да арабтар жакшы көрөт. Мына кийинки алманы да арабтар жакшы көрөт. Мына ошол Ближний Востокко ушул алманы экспорттасак болот. Мына Таластын ушул 3 районунда өтө жакшы болот. Анан кийинки алма бул Галабал алмасы, бул шаардын алмасы деп койсок болот. Мына ушул Кара Буранын өзүнө отургузуп алсаңыздар, Кара Буранын анан Манас районун только Галабал кылып салыш керек да. Pink Lady Галабал, Pink Lady Галабал. Бул башка алманы кереги жок. Эки алма менен ошол Манас районун толтуруп салсак болот да. Өтө сонун болуп, мына Ginger Gold алмасы, мына ушул Галабал алмадан 5 күн мурда бышат. Бул да аябай жакшы. Мына Казакстандын сүйүп жей турган алмалар үчөө. Мына ушул Манас районуна ушул 3 алманы толтуруш керек. Pink Lady, Галабал, анан Ginger Gold. Кийинки Гилес боюнча айта турган болсом, Таластын общий Талас районуна, облусуна Регина, Кордия, Зырат 900. Ушул 3 Гилес жакшы болот. Гилести көрсөтсөңүз, мына Регина суукту жакшы көрөт, салкын жерди жакшы көрөт. Мына Кордия дагы, мына Зырат 900. Чемпион, чоңдук боюнча чемпион мына ушул Зырат 900, жалаң 30дан наракы болот экен. Өтө крупный болот экен. Мына Жамбыл облусу өтө жакшы көрөт. Та болбосо мына Манас районунун ылдыйкы зоналарына отургузса болот, бирок Регина эле жакшы. Дальше. Анан өрүк боюнча айта турган болсок, эрте быша турган, май ичи быша турган өрүктөр бар Манас районунда. Приция, Рубиста, Магадор, Микадо деген. Мына Прициясы 5 майда бышат. Кийинкиси Рубиста, кийинкиси Магадор, одан кийинкиси Микадо. Мына ушул май ичи бышып сатылып ылдыйга кете турган өрүктөр. Манас районунан жер алып ушуларды отургузса. Мына болсо Кара Бура менен Манас районуна жакшы болот. Мына демеге өрүк алып келип турган го. Мына ушул Халил оглу деген өрүк. Мына ушул өрүк кургай турган өрүк. Өтө сонун кургай, салкынды жакшы көрөт. Эми погода. Манас району менен мына ушул силердин Бакай ата району бар, өтө сонун болот. Кийинки сорт Шабдалы, Royal Glory, Glory, Светлери, Extreme Global. Анан октябрда быша турган Extreme 486 деген бар. Ошону мына Бакай ата, то есть деме Кара Бура, Манас районунда өтө сонун болот. Дальше. Булар нектарин. Бир эле түптүүсү бар, калган бардыгы нектарин. Ушулар силерге өтө сонун болот. Акай деген иним бар, ошол жыргап атат. Анан силерге Талас облусу боюнча полностью ушул эки алмурутка өтүшүңөр керек. Берки алмуруттар бактериальный ожог менен ооруп атат, а булар бактериальный ожогго туруктуу сорттор. Бактериальный ожогдон коркпойт булар. Мына ушул эки сорт. Маргарита Марила менен Вильямс деген сорттор. Сүрөттүн көрсөтүп койсоңуз, ар бири 1,5 килограмм болот. Өтө чоң болот, чоң, сладкий сорттор. Бактериальный ожогдун өзүнүн дарысын фито бир нерсе деген бар, экөөнү чачып турса эч нерсе болбойт, оорубайт. Кийинкиси сулуураак, мынасы Вильямс. Өтө сонун сорттор. Бактериальный ожогдон коркпойт. Ушуну отургузгула. Талас облусу боюнча отургузса. Анан кийин Талас облусу боюнча Black Splendor, Black Ambler, Angelino мынабы Кара Бура менен немеге Манас районуна. Анан общий Стенлей. Стенлейди көрсөтүп койсоңуз. Стенлей бул Таластын кайнолусунан 2 эсе чоң, Куршактыкынан 5 эсе чоң, Аксындыкынан 3 эсе чоң. 3 эсе чоң болот экен дагы, анан жакшы кургайт. Сушкага жакшы, мунун клиенттери немистер,
су кезінде 30 сомдон канча болса алып кетебиз деп атышат, 30 сомдон 40 сомдон. Анан эгерде объем кыла турган болсоңуздар, кагын 400 сомдон аламыз деп атышат. 200 сомдон азыр кагы жок болуп атат, акысында таламай. 200 сомдон влёп кетип атат да. Мына ошо Талас облусу полностью ушу бир даже мына туалетке кетип аткан жолду да койбой, полностью мына багы карачкач маражага чыгар эле көп экен, ошонун бардыгын жок кылып туруп, жалаң стендей эгип салыш керек да. Мына Талас облусунун миллиардер кыла турган ушул схема. Полный Талас облусу ушун менен көтөрүлүп кетет. Дүйнө жүзүнө кетет бул. Дүйнө жүзү тааный турган. Кийинкиси Анжелино. Анжелино мына ушул чоңдук боюнча чемпион экен, бирок Black Amblem менен Black Splendorго жетпейт. Анан бул Анжелинонун дагы бир жакшы жери холодильникте апрелге чейин тура берет. Эчтеме болбойт, алмадай сактала берет. Зым кыйып тура берет, анан турган сайын мына ичин тышындагы фиолетовый свети ичине кирет экен. Ичине кирип, ичи дагы мына кышындасы жарганда баягы кокон гиластай болот, кызыл болот экен ичи. Москвада 400 рубльден сатылат экен, Москвада. Сальвадордан келет экен. Декабрдын башында бүтөт экен, декабрдын башынан биз алып барсак болот экен. Москвага. Мына ошол фура айдаган, бул жерде фура айдаган күрт балдар көп экен го. Ошолорго жүк экен да, сону болот. Дальше. Мына Black Splendor будан сливовый сок жасайт экен. Эң көп сок берген. Бул Анжелинодон дагы чоң, объем чоң болот. Алмадай чоң болот экен да. Сладкий сок. Компот кыла турган болсо, көп суунун кереги жок да. Компот кыла турган болсо. Black Splendor, анан Black Amblem. Мына эки сок. Мына ушудан отургузулат. Мына Фердуэль, Феррагнес, Техас, Нон-Апрель булар бадам. Бадамды Манас районуна отургуз керек. Бул бадам Манас районунда аябай жакшы өсөт. Бул бадам 10 апрелден кийин гүлдөнөт. 10 апрелден кийин ушу Манас районунда кар партайды жабайт. Ушу күн ысытат да. Анан суукка туруктуу, кышындасы үшүп калбайт. Анан жаңгак. Жаңгак бул жака Френор деген жаңгак жакшы болот. Суукту көтөрөт. Анан ушул Талас, Макаятан, Кара-Бура районунда ушулардын маңызы ак болот. Ошто кызыл болот. Бети ак болот. Мындай аппак болот маңызы. Дальше. Бул чандлер. Чандлер сууктан коркот. Маңызы эмне болот? Обая. Ушундай жаңгактар Тағаны болады. Сол жарымадай жаңғақтардарыш. Ол китайский жаңғақтар, гибрид. Гибрид тәшкі. Көселер жүрі үшіней барды. Тегет бірақ результат жоқ. Көселер Тоқтоғылов. Өткөр. Мына мистер. Мистер бәқі су қанша болмайды. Адам болады мистер. Мына анжир. Суға чыдамды сорттары. Ошол Манас районунда болот ушулар. Чорный, кара. Малина. Сколькода жазып коюп тур. Ушул слайдты оңдоп койсоң болобу? Маравилла деп. Ушул оңдоп болобу? Ошол Маравилла бизге жакшы болбойт деп атат го. Маравилла жакшы болуп берген. Жакшы болот. Маравилла эң сорты болот. Маравилла сорты Кыргызстан боюнча бардык жерлерге болот. Маравилла. Мапема деген жакшы жак. Ушул бизге жетпей жатат бирок да. Кире албайсызбы? Мапема деген фотограф киреше тартып берип да жарат. Туура. Астыклы зал аябай толуу болду ушул реклама менен. Ошол жерде эң баары Полька дегенбиз дегенде арзаныраак көчөткө басым жасалат. Полька деген 30 сом экен баасы. Анан эртең массовый тиккенден кийин эл банкрот болот. Өтпөй калса, өтпөй калат. Бул өтпөй калышы дагы анык, өтпөйт. Анан кийин ошону сунуштагандар бардыгы көрмөйлү болот. Элдин бардыгы сөгөт. Алар дагы түшүнүш керек. Ким эрте эле товар өткөзүш максат эмес. Азыр Белоруссия бардыгы ошол сиз айткан жаңы сортторго өтүп атат.
Дора, Мамбепа, анан Пшехиба, Маравила, Маргарита өтіп атышат да. Мына ошол пойыз амарыс кылса дагы чачылбайт дейт. Ооба. Мен айтам элем, кыргыз элинен. Только Маравилага, анан ошол дагы Маргаритага экөөнү басым жасалы. Себебинде булар жаңы чыкты да. Булар эскирбейт. Эртеге биз да сатышыбыз керек да. Полька палана, тем более где-то bir 30-нчы репродукция келет бул жак. Бир жолу жаңчылып алып, өзүн эскирип, өзүн жапайлашып кеткен түрүн алып келип атышат да Белоруссияда. Краснодарский край. Бул туура эмес. Мына элди ойлош керек да. Эл эртеге мына полькадан 1000ди тиккенден көрөк да. Берки Маравиладан 100ді тигип алган 1000 эсе жакшы да. Банкрот болбойт ошондо. Аны эл түшүнүш керек. Эл ошону түшүнүп, эч качан мындай элди алдап көчөт саткан бул туура эмес. Бул көчөттүн немеси кузуру жаман. Көчөт сатып аткандар түшүнүш керек. Сербиянын көчөттөрүн алып келишип, канча миллиондогон биздин алма менен алмурт өлүп калды. Кыргызстан боюнча. Эгерде Сербиядан ошол көчөттү алып келатканда булар фумигация кылып, текшерип, эгерде бактериялык ожог болсо кайра кайтарып, карантинный служба иштеп койгондо, азыр ушул болезнь жок болот эле да бизде. Паутинник клейс алып келип турабы? Канчалаган зыянкечтерди алып келип атабыз ошол көчөттөр менен. Фумигация жок. Бизде көчөттү алып келет, таможняга коет, таможнядан прямо складка түшүп. Фумигация жок да. Жанагыдан не кылыш керек? Машинанын үстүнөн түшүрбөй туруп эле, мына баягы жерде специально баягы машинелердин немесинде баягы решеткалар бар. Ошо решетканы чечип, өзүнүн трубалары бар. Ошо трубаны соединять этип туруп, бул жактан дарыны айдаш керек, буулап туруп. Полный тамыр сапырдан бери кирип туруп, баягы дарылап чыккандан кийин жаап коюш керек. 2 сутка туруш керек баягы холодильник иштеп. Анан кийин чыгарып туруп, анан элге сатыш керек. Мына ошону жасабай атат карантинный служба. Бир дагы фумигация жок. Фумигация вообще жок. Башка жакта оорулар менен ошо келип атат да. Башка жактан оорулар, зыянкечтер келип, мына ошолор менен биз күрөшө албай атабыз азыр. Туугандарым суроолор барбы? Болсо бериңиздер. Суроолор эми азыр көрсөткөн көчөттөр жок да бизде азыр. Бишкекте бар. Кайгырбаңыздар. Бишкектен биздин балдарыбызга эле жөн эле телефон чалып, Русланбек, менин атым Исламбек, мен Кара-Бурадан боломун, Абдуллакени жакшы тааныймын. Мына эне сенин номериңе мен мисалы үчүн $10 же $1000 же $1200 салып койдум. Мага көчөт жибергиле, 300 көчөт, 200 көчөт, 150 көчөт десеңиздер, жоголбойт акчаңар, келет. Ишеничтүү, менин балдарым ишеничтүү. Бир сомго кыянатчылык кылбайт. По курсу алат. Мисалы үчүн, олар бүгүн 90 болуп атса, bir көчөт 450 сомдон немеге ошого төлөп бересиң. Мисалы үчүн көчөт. Анан дагы бир суроо, эртең биогумус жөнүндө жанагы группага чыкты. Аны Кызыл Адырда деп ал киши иштеп, азыр сатылып атабы? Бүгүн тартылды да. Бүгүн тарттым, бүгүн жөнөттүм. Ким туугандар ким көчөт отургузам десе, акеме жолуккул, акемде бар. Көчөттү сөзсүз биогумус менен отургузгула, ошол не көчөт бирге бир казасыңар, бирге бир казып туруп, түбүн дагы бир аласыңар. Таш болсо ээлеп алып таштап, баягы грунтту 10 күнгө минимум жаясыңар. 10 күн жайганда жанагы күн көрөт, шамал көрөт, грибковыйлар болсо учуп кетет, улетучиться этет. Жанагы бышак. Бышкандан кийин жанагы топуракка бирге бир биогумус аралаштырып, адинкадан жанагы топуракты ортуна коюп, мына ошол топуракка отургуза турган болсоңуздар, результат мыкты болот. Сиздер ошол жерди 10 жылга азыктандырып коюп атасыңар да. Результат мыкты болот. Эгерде ким малина отургуза турган болсо, экскаваторду алып келип туруп эле ров казыш керек да. Мына чийип алып туруп, экскаваторге жипти коюп туруп, ошону казып бериш керек. Арышник менен азып. Арышник менен да алдырып туруп эле, тереңдиги жок дегенде, эң эле аз дегенде 60 сантиметр болсо, тереңдиги туурасы 50 сантиметр. Мына ошол жердин топурагын кайра чыгарып туруп, баягы топуракты жайып, анан жанагыда биогумуска аралаштырып, баягы ровко немеге канавага кайра саласыңар, окопко салып туруп, анан ошол жерге малина отургузсаңыздар, мыкты результат болот да.
түшүндүрүүгү да мыкты болот. А биз деген жерди даярдаганды билбейбиз. Анан анысы алып келгенсип эң төмөн качество көчөт алып келип отургузуп алабыз да. Бул буара кепчилик жөнүндө өзүбүздү да алдап, да башка бирөөлөрдү да алдай беребиз да. Баасын айтып койбойсуз баасын. Баасы $4. Көчөттөрдүн баасы $4. Неменин жана биогумустун баасы. Биогумустун баасы Азыр таза 25 сомдон килограмм. Литр 25 сом. Литр эмес. Bir gektarga kança kilogram gidiyor? Bir gektarga kança kilogram gidiyor? Bilmiyorum, негиз. Ну, любой, фасолга делегат да. Марганедан нормаса? 7 тонна будайларга, анан неме чеснок менен бурчактар 10 тонна. 10 tonna gidiyor. Текшертип турду. 1 kilogram 25 som. Ооба. 10 tonna. Силердин уюңуз бар бүйдө? Ya. көчө саткан балдардан байланыш телефону бар. Ооба, участкалар 700 Эми боюнча Неме кастыр жескөтө жок барасың. берет. Ошолор берип койсоң, ошо шаардын картасы да звониться немелер да. Фучка 52-53. Пучка элүү. билесизби, кара өрүк тигилет да. Макаята барсаңыздар, аябай көп да. Жапай түрүн ушул биз жана көчөттөн чыккан эле бияктан чыккан алып чыгып эле отургузуп, уже көбөйүп баратат да. Ооба, сорт өлүп атат. Жылдан жылга сорт өлүп атат. Көбөйүп атат. Анан сатыш учур келгенде, мисалы сентябрь, августтун 20-сынан баштап, сентябрдын 10-уна чейин сатыш учуру болот. Ошол учурда баа өтө түшүп кетет да. 10 сомго чейин болуп калат да. Анан түштүк жергесинде ушуну кургатуу маселеси бизден эми алдаганча эртерээк башталган. Анан ушу кургатуу жолдору оңойлуу кандай кылса болот, ошол жөнүндө бир айтып берсеңиз. Мына немеде чапкал менен ошончо жол ачкыла деп кайра айтып болот. Батыраак жолго түшкөндө эл бул жактан өтүп барат. Связь жакшы жүрмөктө. Эгерде сливага кардар келе турган болсо, бияктан терибилер, тоо ашырып алып ошактан алып сатсаңыздар боло берет эле. Бирок бул жак наоборот оң да эми жолуңар жакшы. Жолуңар жакшы, просто силерде реклама жок. Анан кесерде ошого иштөө бергени не баандай кандайдыр бир кызыгуу жок да. Мисалы үчүн Алабука аксыда азыр почти ар бир көчөдө 2-3 сушильный камера коюшкан, көмүр менен болот, органика, буу менен кургатат. Анан 1 килограмм 1 сомдон услуга менен кургатып бергендер бар. Өзүнүн немесин постоянно иштетет да, тынымсыз. Анан сер азыр плотный мындай контакт жасап туруп, ошол эмелик балдар менен, алабукалык, аксылык балдар менен плотный контакт жасап туруп, мына ошолордон силер технологиясын алып келсеңиздер болот да. Мен Бекиш деген бир иним бар. Бекиш айтып атат, Абдулаке кааласа паровой, кааласа электрический, любой районго, любой жерге, любой количество сушильный куруп берем деп атат да. Бизде азыр как раз 4 ишкер эме дыйкан ошо курамды аракет кылып атат. Ошол бир-эки жерде бар экен. Анан кийинки жумада барып көрүп келем атат. Мондай маселе бар. Мисалы кургаткан оңбу же холодильникте сактап саткан оңбу. Кургаткан оң. Былтыр Кургаткан оң ошого туура келет да. Венгерка кургатканы жакшы да. Былтыркы ситуацияны айтайын, сентябрдын бир 6-сында 11 сом болгон, акыркылары 11 сомдон сатылды. Сентябрдын 25-inde 25 сом болду. Ушунда почти бирге бириден көбүрөөк кошулуп калды да баасычы. Башка любой айыл чарба продукциясы бир айдын ичинде бирге бир кошпойт. Фасоль 60 сом болсо 120 сом болбойт. Же болбосо малина 150 сом болсо 300 сом болбойт. А эми кара өрүк болсо ошол 11 сомдук нерсе, кара өрүк 25 сом болду да. Бир айдан кийин баягы холодильникке сактап саткандарчы. Анан ушул жерден ошо сурай элем, ошо кургаткан оңду же ошо холодильникке сактап саткан оңду дегендей. Өзү эң эле жакшысы туугандар. Менин жеке оюм кургаткан жакшыраак да. Себеби кургатканда бунун баасы көтөрүлөт да. Мисалы үчүн 11 сомдуктан 24 сомго көтөрүлө турган болсо, кургаткандан кийин 24 сомдук 3 сомго келет да.
өңірді құрғатқан жақсы. Ошондо 100 кило одай жыйналган кара өрүктөн курутулгандан кийин канча кило чыгып канча болот? Бұқыт 30 килограммдан 36 килограмм. Ар кандай. 35% болот деп. О, сахарнысына қарайды да, егерде өте сахарный бола тұрған болса көп түшөт. Сахарность. Как эме ол. Анан да биз сизге суроо сизде жана карагаттын эмеси барбы, смородинанын көчөттөрү? Бар, самородин, карагаттын көчөттөрү аябай көп. Сизге ошо Тура келет ого. Бар тисел, жакшы да. тисел, тибен, рубен. Бирок булар эски сорттор да. Тисел, тибен, рубендер. Жаңы сорттор келип атат. Ошол жаңы сорттордун ичине. Ошо жаңы сорттор болгон серде жана базарга болот, болот ого. Качадан кайрылсаңыздар, карагаттын өзүнүн адамдары бар. Ошол номерлерин жазгыла. Жок, мен сизге кайрылып эле чалып коем деп анан айтып коесуздар мага. WhatsApp-дан чабып. Бирок азыр түз жазып алсаңар жакшы да. 0550 66 02 21 Аскар Шайке. Чисто польский алып келет. Шу польский. Шудан алыңыздар. 0550 0550 66 02 21. 02-21. О. Жакындап келе баштайт. 15 апрелде келет. Болду, 15 апрелде мен барайын. 11 апрелде келет. 15 апрелде ушул кишиден карагат көчөт алып отургузсаңыздар болот. Поэмет, полонез деген дагы жаңыраак сорттор бар, ошолорду отургузулат. 0550 66. Мына кара бурада чогулушубуз ушун менен өзбектер айтканча томон бөл деген. Жок, мына элдер көп окуй калды го дейм. Окуйган жок, муну руарлар иштебей койду. Руарлар иштеш керек эле. Ким эле педистердин өкүлдөрү жокпу, представитель? Неме, Манастын немеси барбы руардын? Номер, а? Бар. Берчи көп. Мен ошого чалайын. Мен сен да абалың кандай да. Өлүп калды Көндө жакшы чогултуп берип Мешмармакчы күчөт айтып жатайын. Мен кечен кешип туктум да. Мисалы чоң жерге эмес, мисалы огородторго 5-10 сотка отургузуп берсек болот, бирок аны биз аз менен ала албайбыз. Чогулуш керек болуп калды да. Биригип ушуну барып чогулуп барып алып келиш керек. Эмесе телефон берип коюп арзандыраак түшөт. карат. Ива, эркирээк мисалы 5 сот болот атпайбы. Сегизминде семинарларда жолугуп турсак биз таап калабыз да. Анан ким келип аларда билеген группа болуп калат. Сиз аласыз дегендей. Мен 1-2-3 көчөт үчүн бара албайм. 90 Кайчага Райондордон демек Абдулла. Райондордон бир жерден өзгөрдүн өкүлдөрүнө көчөсүн сорып койду. Жашыл Карабурда бир жерден. холодильник жок. О, холодильник бар го, Аманбаевда бар. Аманбаев айында чоң холодильник бар да жана алмаса. Сүйлөшпөйсүңөр, сүйлөшсөңөр, салып берели көчөт. Сатып берем деген азаматтардан бирөөнү коелу, мына врачка дайындап койдуlar. Сен кайтасың? Ассаламу алейкум. Я. Кандайсыз? Бир хайыр жок. Денсаулыктуу жакшы иштеп атасыз го? Осы сүйлөшпөйсүзбү көчөт түшөгөн? Кара Бура районунда Мисалы жерде узукпайды жүрөт. Групп семинар. Бере албайт. Анан бир болбогон эме үчүн бир барбайсың. Жерде болуп турса сонун болот Сен эле. сүйлөшпөйсүңбү? Өкүлөсүң бу бир холодильник айтып. Дават деп министерстводан кагаз келип, Сен өстүрсөң анда. Bu kişilerin göbeği konusunda ezilmesinden Kirkoda kendi yüz saat saat 2'ye çoğultalar. Umur var mı? Şimdi köçöt degендesi. Oturzan nişanda var. Ağırganlar kimdir? Uşa kayıp da oturzan. Смородина турдайбы бир эки жүздү. Алмуртардын кызына күйөөбүз. Жөнкеле коем мен. Жанагы тиги эшпай мен жезден баштап жанагы жеңкалар барып биогумуз керек болмос. Неме аты ким эле?